Ассалому алейкум, Сузак Ньюс каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышыбызда сиздер менен ушул Кайрыгач айылында сатыла турган жер менен таанышабыз. Биздин каналга катталып, лайк басып коюңуздар жана комментарийге ой пикириңизди жазып калтырып коюңуз. Азыр бул көчө ушул жак Сузак, Жалал Абад аркасы бар, а бул жакта Жалал Абадка чыгып кетет, Сузак Жалал Абад жолу. Бул жерде ориентир мына Петровектор заправкасы бар. Көчөнүн аты болсо Калдар Ташбаев көчөсү экен. Ушул жерден мына бул жерде мына канал бар. Каналдын боюнан ушул асфальт жолу менен түз барганда бир 600-700 метрден кийин ошол биз айткан үйгө жетип барабыз. Мына ошол жерге жетип келдик. Мына ушул каналдын боюнан оң жакта, мына көрүп атасыздар, ушул жерден чек арасы ушул жерге чейин пескоблок менен тосулган. Ичине кирип көрөбүз. Мына дарбазалары даяр. Бисмилля. Мына киргенде эле ошол өзү стяжкалар менен бул жакта дарактары бар экен. И бош жер бул жерде. Бул жакта эски үй бар экен, көрүп турасыздар. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай эле коросу ушундай асфальт стяжка болгон экен. Дагы мындай эгин эккенге кичине огороду да, огород кылса да болот экен. Бул жакта көрүп турасыз, эки комната бар экен. Булар эски, бирок ичи жакшы эле. Мына көрүп турасыз, ремонт болгон экен. Анан бул жакта дагы бир комнатасы бар. Бул жакта негизи жашап турса болот. Бул ушул бүтпөгөн үй бар экен. Ушул бүтпөгөн үйдү бүтүргүнчө бул жакта эптеп жашап турса болот. Мына бул жакта кран дагы түшүрүлгөн экен. Анар. Бул жакта шабдалы дарактары бар экен. Эми бул үйдүн проекти менен таанышып өтөлү. Эмнелери бар экен, эмнелер кылса болот экен. Бул жакта көрүп атасыздар, полностью пышыгыш менен урулган экен. Бул менимче ушул зал экен. Бул жетиге төрт той бар экен. Анан дагы бул жерде бир комната. Размери бешке төрт. Бул бурчта да бир комната. Бул жерге төрткө төрт. Анан бул жакта дагы бир, бул ошондой спальный же спальный окшойт бул жер. Бешке төрт. Анан бул жерде дагы бир кичинекей үчкө төрт размер. Анан бул жерде душ, ушундай нерселерди кылганга место бар экен. Анан бул айнектен караганда бул арка жагы да кирет. Ушул пескоблоктун түгөшүнө ушул жерден токтойт чек ара. Аркасында деле баягы мал, кой, башка нерселерди бакса болот. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, мына ушул жерден үйдөн чыгып туруп карасаңыздар, ушундай кооз керемет көрүнөт. Мына күн түшүшү деле, күн тийиши деле жакшы. Эч кандай тоскоол жок. Ушул жерге баягы кире беришке ушундай жүзүмдөрдү коюп, жүзүмдөрдү өстүрсөңүздөр вообще сонун болуп калат. Анан бул арка жагында көрөбүз. Аянты канча десеңиздер, бул жер 10 сотик. Анан көрүп атасыздар, бул туалети, сырттагысы. Мына ушул жер арка жактан көрүнүшү. Ушундай чоң эле пустой жер бар экен бул жакта. Ошол мал, кой, чарбачылыкка. Жакшы ыңгайлашкан болот. Анан бул жердин жакшы жактары: жанында эле мектеп бар, жолго чыкса трасса, любой жака кете берет: Жалал Абад, Сузак, Ош, Бишкек, каалаган жагына. Суу, свет бар жогу буюрса бар, кызыл документтери бар, эч кыжаалат болбоңуз. Мына ушул үйдү алсаңыз, ушундай кооз кереметти көрүп отурасыз да. Анан ошол үйдү алам десеңиздер, ушул экрандагы номерлер менен байланышыңыздар, ушул үйдү келип көрүп кетсеңиздер да болот. Видео жаккан болсо, лайк жана комментарий жазышты унутпаңыз. Биздин каналга катталып, кийинки видеолорубузду көрүп туруңуз. Баарыңыздарга ассалому алейкум.